Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 2-июль, Ош Чапалак унаа базарындабыз. Бүгүн биз сиздерге Матиз автоунааларынын 1, 2, 3 чыгарылышындагы баасы кандай болуп атат, баардыгын толук тааныштырып бермекчибиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар, биргеликте Матиздин баалары менен таанышалы. Кеттик анда эмесе. Бул Матиздердин көпчүлүгүнүн ээлери жок экен, мынау Матиздин ээси бар экен. Ушул Матизден баштайлы. 2006 экен жылы, объем 1, 6-7 литр расход кылат дейт, коробкасы механика экен. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Матиз канча болду баасы? 260. 260 боло турган баасычы? Комплектациясы бар экен, электрокомплект, гидравликасы бар. Боло турган ценасы канча болот? 250, 250 000 дейт, урматтуу көрөрмандар. Биз болсо дагы кийинки унааларды көрөлү. Могу Матиз 1ди көрөлүчү. Экени деген 2009 экен жылы, объем 1, абалы жакшы дейт, электрокомплектациясы бар экен, гидравликасы бар да. Баасы канча? 300 000 кеми бар дейт, урматтуу көрөрмандар. Кондиционер да барбы? 300 000 кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр, жаккан болсо чалып ала бересиздер, баасы туура келсе. Могу Матизди да көрөлүчү. Механика, 2009 экен жылы, 8 объем. Электрокомплектациясы бар экен ички көрүнүшүндө. Баасы канча болду экен? Кимдин ээси? Сизби? Баасы канчага? Гидравликасы барбы? 280 000 дейт. Арткы жагы простой экен. Окей, жаккан болсо чалып байланышасыздар. Арт жагы эмнеси бар экен? Өзгөчөлүктөр, мынакей, көрсөңүздөр болот. Боло турган баасы канча болот, ага? Мындай арзандат, кичине кеми бар, кичине кеми бар экен, урматтуу көрөрмандар. Кийинки унааларды да көрөлү. Бул агабыздын унаасын көрөлүчү, канча дейт экен? 2005, 8 объем экен. Ассалому алейкум, кандайсыз, амансызбы? Баасы канча болду Матиздин? 259. Электрокомплектациясы бар экен, арты простой. Гидравликасы бар жокпу? Гидравлика бар экен. Боло турган баасы канча дедиңиз? 220. 220. 220 000 дейт, урматтуу көрөрмандар, сурай бересиздер. Кийинки Матиздерге да өтөлү, баасы кандай болуп атат экен. Бул Матиз канча болуп атат экен? Автомат коробка дейт. 2004 экен, 0,8 объем. Ээси бул жак бекен? Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшыбы, амансызбы? Комплектациясы бар экен, а гидравлика бар. Баасы канча? 290. А сизби ээси? Кеми барбы? Кем болот, а? Канча? 75 боло турган. 75. 275пи? Ооба. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, автомат коробка, 0,8 объем экен. Жаккан болсо чалып байланышасыздар. Тез Жарыя каналы. Кийинки дагы бир автомат коробканы көрөлү. Корея экен. 2003 дейт, 0,8 объем. Ээси ким экен бунун? Канча бунун баасы? 265. Комплектациясы бар экен, арткы жагы простой. Гидравликасы бар. 265 дедиңизби? 265 дейт, урматтуу көрөрмандар. Телефон номерлери көрдүңүздөр. Баардыгы жакшы дейт. Чалып байланышыңыздар, жаккан болсо чалып аласыздар. Матиз 3түн да баасын сурап коелу, кандай болуп атат экен. 2006, объем 1. 6-7 литр расход кылат дейт. Баасы канча экен? 400 кем бар. Тоголок кеми бар экен. 400 000 дейт. Электрокомплектация, гидравликасы полный бар. Электропакет бар. Полный бар экен. 400 дейт. Сүйлөшөсүздөр. Байланыш, баасы жакса чала аласыздар. Ал эми бул Матизди көрөйүнчү. 2011. Телефон номерлерин жазып коюптур. Кайсы немеде беребиз? Тез Жарыя каналында издесеңиздер. Баасы канча? 230. Простой экен, а? Простой экен, 230 деп атыптыр, урматтуу көрөрмандар. Молочный цветте экен. Жакса, байланышып көрөсүздөр. Кийинки унааларга өтө берели. Карайлы, карайлы, дагы карап көрөлү. Мына кара Матизди да көрүп коелу. 220 миң деп атыптыр. 2.8. Урматтуу көрөрмандар, бул кызыл Матизди да карап көрүңүздөр. Баасы 180 миң дейт. Дагы сүйлөшөбүз деген сөздөрүн жазыптыр. 2006 жылы чыгарылган экен. Ички салонун көргөзүп коеюн бир сире. Простой экен баардыгы, а? Боло турган баасы канча болот? 700? 170 миңби? 10 миң айтылган ценадан ылдый түшүп берем дейт, урматтуу көрөрмандар. Эгерде кимде кимге жаккан болсо, телефон номерлерге байланышыңыздар. Кийинки унааларды да көрө берели. Бир катар карап кетели. Болбу? Канчага сатылды? 205 миңгеби? Автомат коробка экен, а? 2005 жылы чыгарылган экен. 205 миңге сатылган экен, урматтуу көрөрмандар. Карап көрүңүздөр. Көрдүңүздөрбү? Матиздин баалары ушундай болуп атыптыр. Сатылган баалар. Ийгилик, жакшылыкка миниңиз. 220 миң дейт баасы. 2007 жылы чыгарылган экен. Ага, боло турган баасы канча болот? Электрокомплектациясы бар экен. Гидравликасы барбы, жокпу? Боло турган баасы канча болот? 220дан түшүп берем дейт мына агабыз. Бул мына кимден экен? Ичинде бар экен, а? 2003 экен жылы. 08 объем. Электрокомплектациясы бар экен. Салону аябагандай жакшы, мыкты деңгээлде экен. Баасы канча? 280 дейт. 280 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Байланышып көрүңүздөр, жаккан болсо чалып аласыздар. Кийинки унааларды да көрөлү. Электропакет, кондиционер бардыгы бар дейт. 200 миң дейт баасы. Охо. Көрдүңүздөр да. Ага, бул боло турган баасы канча болот? Ысып кетип турган машинаңыз. Охо. 185? 185 миң дейт. Көрдүңүздөр, э? Боло турган баасы 185 миң дейт. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Корея дейт, 2002 экен жылы. Баасы канча? 200 миң боло турганыбы? Электрокомплектациясы бар экен. Кондиционер бар. Гидравликасы. 200дөн коюп берем деп сүйлөшөт экенсиздер. Чалып байланыша ала берет экенсиздер. Мына Матиз 3тү да көрүп коелучу. Автомат коробка. 08 объем. Баасы канча экен, ага? Ээси ким? Сизди го тартам. Машинаны тартам да. Канча баасы? 400 миң дейт. Байланышып көрүңүздөр. Бул Матиз 3түн дагы баасын сурай кетели. 2006 экен жылы. Электропакет бар дейт. Баасы канча болду экен, сурайлычы. Баасы канча болду, ага? Баасы 360 миң. 360 миң. Электропакет бар экен. Көрдүңүздөр, э? Мынау Матиз 3 кандай болду экен? 2005. Баасы канча болду экен? 380. 380 миң дейт, урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөр, э? Бааларын. Базар баасы Матиздер ушундай болуп атат. Автомат коробка. 7-8 литр расход кылат дейт. Баасы канча болду, ага? 300 миң. Урматтуу көрөрмандар, автомат коробка дагы бир 2006 жылы чыгарылган 08 объем. Баасы канча болду экен, сурайлы азыр. Ички салону 300 миңби? Гидравликасы барбы? Электропакет экен, гидравликасы да бар экен, урматтуу көрөрмандар, 300 миң дейт. Кеми бар да? Кеми бар дейт. Байланышып көрүңүздөр, эгерде жаккан болсо чалып аласыздар. Бул жакта талдын түптөрүндө Матиздер кандай болуп атат экен, бир сыйра көрө кетеличи. Матиз канча болду экен, ага? Байланышыңыз, мага зарыл мен сизди адам деп бердим да, сиз деп. 2003, 08 объем экен. Кагаз телефондо бош эмес окшойт. Бугаз канча деп атты, агай? Бугаз канча экен мунун? Матиз 250. 250 000 дейт. Көрөсүздөр, бунда Матиз 2ни көрөлү дагы. 2011 экен, 5-6 литр расход кылат дейт. Ички көрүнүшүн көрөлүчү. Ички көрүнүшү просто экен. Гидравликасы барбы, жокпу? Просто экен, а? Баасы канча болот мундагы? 250 000би? Ой, базардачы? 250 000 дейт, көрдүңүздөр, э? Кеми барбы? Сүйлөшсөк болот дейт, кеми бар дейт. Байланышып көрүңүздөр. Могу Матиз канча болот экен? 270 000 деп жазып коюптур. 2007-жылы чыгарылыптыр. Баасы канча боло турган баасы? Боло турганыбы? 260. 260 дейт, 10 000 түшүп берет экен. Айтылган суммада. Жок, тартпайм, кызат болуңуз. Электропакет, гидравликасы барбы? Полный бар экен. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Жаккан болсо чалып аласыздар. Мына унааны да көрөлү. Полный комплектациясы бар дейт, ГУР дейт. Ой, ой. Чыгса бардыгы деп жазып коюптур, а? 2007 экен. Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Тез жарыя каналы. Ага, боло турган баасы канча болот? Мунун баардыгын жазып койсуз го. Дыйканга колго тийишүүсүз. Өзүңүз дыйкансызбы? Мотор, коробка идеал. Полныйбы? Ички калсаң, азыр алып барып. Жок. Шүгүр, рахмат. Иштериңиз болуп атабы? Мейли, ийгилик, жакшы сатып алыңыз. Арзан бериңиз агаларга. Тез жарыя каналынан деп сурашат. Кийинки унааларды да көрөлү. Көрдүңүздөрбү? Тамашакөй шайыр бир жагынан. Российский номер экен. 2,6 объем. 0,8 объем дегеним. 2006 жылы чыгарылган. Коробкасы механика, телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Баасы канча экен, ага? Гидравлика барбы? 200 000 дейт, урматтуу көрөрмандар. Комплектациясы бар экен. Гидравликасы да бар экен. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Баасы жаккан болсо аласыздар. Бул Матизди да көрүңүздөр. 2008, 0,8 объем. Баасы канча экенин азыр сурайбыз. Баасы канча болду экен? Ички салон. Боло турган баасы канча болот, ага? 230дарга болот дейт. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. А бул Матизди көрөлүчү. Тырылдап эле жүрүп турат го. Сатылабы? Канча? Ким ээси? Ээси жокпу? Эгерде жана тартпай кой десеңиздер, тартпай эле коеюн. Ээси ушул жерде болсо, баягындай кылып атсаңыздар. А, мейли. 2001, 0,8 объем. Гидравликасы бар дейт. Просто экен, а? Гидравлика бар экен. Гидравлика коюлганбы же заводскойбу? Баасы канча мунун? Баасы боло турган 160. Баасы боло турганы 160 дейт, урматтуу көрөрмандар, көрүңүздөр. Матиздин баасын. Жаккан болсо чалып ала бересиздер. Мен сиздерге жалпы эле Ош Жапалак базарындагы 2-июлга болгон чыгарылышта жекшемби күндүн бүт Матиздердин баасы менен тааныштырдым. Андыктан биздин каналдан алыстабай, классик комментарий калтырып, колдоп коюңуздар. Жардамалар үчүн профилдеги номерлерге кайрылыңыздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум.